Урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Биз Жапалак унаа базарындабыз. Бул чыгарылышта сиздерге аралаш авто унаалардын бааларын билип бермекчибиз. Андыктан биз менен болуп туруңуздар. Биздин каналды көрүп, класс басып, комментарий жазып туруңуздар. Биз азыр сиздер үчүн кызмат кылабыз. Баштадык анда. Мынал жерде Mercedes Benz үлгүсүндөгү авто унаа экен. Канча деп атасыз берсизди? 6000 доллар да? Mercedes Benz 240 2003 жылы чыгарылган 2.4 объем экен. Телефон номерлери жазылып турат. Срочный сатылат экен бул. Газ бензин. Mercedes Benz үлгүсүндөгү темный синий цветтеги авто унаа. Болушу канчага бересиз? Таксыр? Нагы эсептесе канчага бересиз? Канча? Айтыңчы, кичине түшүрүп айтыңчы. 400, 400. 400 миңге нак берсеңиздер берет экен ушул унааны. Урматтуу Тез Кабар көрүүчүлөрү, сиздер, мен жакшы билем, Toyota Camry'нин 30-чу кузовун көбүрөөк сурайсыздар. Бул азыр негизи Кыргызстанда хит болуп аткан авто унаа. Автоуна айдап жүргөн көпчүлүк биздин мекендештерибиз Honda Toyota Camry'нин 40-чы жана 35-чи 30-чу кузовторун жакшы сурашат, жакшы көрүшөт. Бул унааны мен сиздерге бир катар көрсөтүп коеюн. Бул унаа 2004-чү жылы чыгарылган мокрый асфальт цветиндеги унаа экен, европейец. 2.4 объем, 2004-чү жылы чыгарылган. Телефон номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Канча деп атасыз болушу? 8.5 деп атабыз эми. 8.5 доллар да? Болушу канча болот эми? 8000. 8000ге жакын түшүрүп бересиз, э? Канча пробег жүргөн? 190 000 километр. Анда жогоруда көрсөтүлгөн телефон номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Урматтуу көрүүчүлөр, бул Toyota Wish. Караңыздар. Toyota'nın Wish үлгүсүндөгү версиясы. Негизи Toyota фирмасы бул авто унааларды өтө жакшы комфортный чыгарат. Toyota Wish'тин ички салонун карап коюңуздар. Азыр баасын жана телефон номерлерин сурап билебиз. Бул 7 орундуу авто унаа экен. Wish авто унаасы. Бул түс кандай деп аталат? Мокрый асфальт. 2003 жылы чыгарылган Toyota Wish 1.8 объем экен. Расход 8-10 литр расход кылат экен Toyota Wish. Телефон номерлерин жазып алыңыздар, кааласаңыздар, Ошто болсоңуздар, сиздер чалып байланышсаңыздар болот. Мунун акчасы канча болушу? 370 000. Базарыңыздарды берсин. Жакшы сатып алыңыздар. Мынал унааны да көрсөтөлү. Тез Кабар каналы бул. Тез Кабар. Мынал авто унаа канча? ИСТ 2003-1.3 5-6 литр расход кылат экен, а? Качан келди бул Кыргызстанга? 4 жыл. 4 жылдан бери минесизби? Бир колдо. Мына бир кол минген унаа таза миниптир. Азамат экен унаанын ээси. Toyota ИСТ малолитражка. Канчага бересиз болушу? Ток көтөр жерини. А? 380 000 сом. Нак берсе? Нак берсе. Нак берсе. Түшүнүктүү. Бул российский номердеги унаа. Toyota Camry'nin 30-чу кузову. Мокрый асфальт түсүндө. 2003 жылы чыгарылган 2.4 объем. 10-11 литр расход кылат. Бир катар көрсөтүп коеюн, российский номерде экен. 0771-26-35-21 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Ички абалы мен сиздерге сөзсүз түрдө көрсөтөм. Ачып койсоңуз машинаны. Ачылбады. Эми ачылды, мен наркы тарабынан көрсөтөйүн сиздерге. Toyota Camry'ni мен сүйүп калдым. Жакшы автоунаа экен, абалы орто.
азыр баасын билесиз. Канча баасы? $7,000. $7,000'lık Toyota Camry'nin 30. kuzovu. Sizler çalınızlar, baylanışınızlar, alınızlar. Rastamoshka kança getet? 8.000 son. Оформление. Bu kıpkızıl tüstögü una Mazda demiyor. Bu una dağı vit öte jakşı. Malalitraşkalardın katarın tolıktaydı. 2005 yılı çıkarılgan 1.3 abiyom. 230 000 som sırap jatıptır. Ece barışı kança veresin bunu? 210. Nak verse? 210 000 somu bere degen. Kızıl tüstü. Kança vaktan beri Mines? 2016. 2 yıldan beri bir kol Ece üst minip çürüptür. Havalı jakşıken. Jakşını jakşı deşkerek. 266 000 kilometr probek körse tutturat. İç havalı da jakşıken. Ecege rahmat aytışıbız kerek, jakşı koldanıptır. Makul, pazarınızı versin de, jakşı satıp alınız. Sizge okşoş baktılı bürege nasip olsun uşuluna. Eger uşuluna anı sizler alğınızlar gelse, anda 0550-0664-70-0778-76-47-59 nömerlerine çalıp baylanışsanızlar bolot. Nazarınızlar da Mazda demiyor oldu. Bulunağını dağı izleyenler köp. Yemi biz sizlerge Mercedes-Benz Yeşkan'ı görsetiyoruz. Bu kümüş tüsüyken 1992 yılı çıkarılgan dizel Solyarka menen jüret. 160 000 som deyip yazılıp duratlarat da. 160 000 som iken kümüş tüsü. Boluşu kançağı veres taksır. Akan çatırına 140. 140 000 somga beret eken. Ben süyleveri uje tamagımda bit oturgan boldu. 319 000 kilometr jürgön Mercedes Benz sürgüsündögü avtouna. Emi biz sizlerge urmattuu körüücüler Toyota Avensis 1'di körsötöbüz. Kök tüstü 1998 yılı çıkarılgan 1.6. 260 000 som eken. Telefon nömerlerini jazıp alıñızdar dagı çalıp suraңızdar. Balkim satıp alarsızlar. 260 000 somga bağlanıp jatat. İçki salonu açık tüstü eken. Мынакей стряпшный таза эле кармаптыр унааны. Болушу канчага бересиз? А канча турду? Таксыр? Жакында туруп айтыңчы. Канча турду? 240. А канча турду? Наг эсептеп бергенге 240 000 сомго азыр эсептесеңиздер берет экен. Ушул эле унаанын жанында дагы бир кара түстөгү Toyota Avensis турат. Ушундай эле, бирок чым кара түстө экен. Бул Una kara tüstögüsü 98 yılı çıkarılgan 1.6 abiyom eken. 0552-88-28-93 nömerlerine çalıp baylanışsanızlar bolot. Abalı jakşı eken. Bunun baası kança taksır? 240 000. 240 000 somga uşul unağını alsanızlar bolot eken. Toyota Avensis dagı praktişni jakşı avtounaların katarını tolıktaydı. Bu sarı tüstögü unağını sizler kaysı unağı boldu eken dep atsaңızlar. Bu kadimki Jiguli. Jiguli unağısı. Bir katar aylandırıp karap koyun. Öte jakşına kılıp kraskadan çıkarıptır. 84-92 nomerindeki Zeta. Koşko katsalgan unağı eken. 1984 yılı çıkarılgan unağı. 0551-16-16-10 nomerlerinde çalıp aylanışsaңızlar boldu eken. Bir katar aylandırıp da karap koyun. Havalı jakşı, bolgonda dağı 01 Jiguli Festo var. Hazır içine oturup bir karaylı. Ne güzel. Biz Jiguli'de çoğayıp, Jiguli'de una aydağandı üründük. 49.453 kilometre cürüptür. Kança de otasıdır? 50 de otasıdır. 50 bin som. 50 bin som ha? Variantı var mı yok mu? Barteri mi var? Barteri. Başka unağı almışız mı? 50 000 som. Bir cürgüzen ki. Hadi yönünüzden. Buna. Nazize de bu unağı açı.
Мен аркасында көрсөтүп коеюн. Аркасы мына кожный салонунга. Биз эми сиздерге копейканын жанында турган Mercedes-Benz'ди көрсөтөлү. Бул универсал. Жылы канча? 94. Баасычы? 250 000 сом. А канча атырлы? 200 000 сом. Жакшы айттыңыз. Мен бир катар характеристикасын көрсөтүп коеюн мен сиздерге. Mercedes-Benz 94-чү жылы чыгарылган 3 объем экен. Дизель экен болгондо дагы. 0707-34-85-34 номерлерине чалып байланышсаңдар болот. 200 000 сомго беребиз деп балдар ачыгын эле айтып койду. Акчаңыздар жетсе анда чалып байланышып алып коюңуздар. Бул унаа Opel Astra эң жумшак машиналардын катарын толуктайт. Opel Astra баягы үй бүлөлүк колдонууга өтө жакшы жана жагымдуу болгон унаа. Көк түстө экен. Азыр жапалак унаа базарында турат. 2002 жылы чыгарылган 1.6 объем. Телефон номерлери жазылып турат. Жакшынакай болгон унаа экен. Орто состоянияда. Азыр мен баасын билем. Канча деп атасыз таксыр? 200 000 сом. Канчага бербедиңиз? 165'ке. 165'ке бербедиңиз. 180'ге бересиз бе ошондо? А? Базарыңыз берсин. Биз эми сиздерге Mercedes-Benz көрсөтөбүз. Негизи комментарийден Mercedes-Benz'ди көбүрөөк сурадыңыздар эле. Бул кадимки Лупарик. Миллениум окшойт, а? Миллениум бу? Ооба, миллениум. Миллениум экен. Күмүш түстүү. Канча деп атасыз? 320 000 сом. Абалы жакшы экен. Көрүнүшүн караңыздар. Алдынан караганда миллениум. Бул унаа 2002 жылы чыгарылган 2.2 объем экен. Болгондо дагы дизель. Телефон номерлери жазылып турат. Баасын сиздерге доступный эле кылып айтты. Ички абалы орто. 221 000 километр пробег жүрүптүр. Мына сенсорунун экранын да коюп коюптур даже. Ички абалы жакшы экен. Кожаный салон, бирок чехол салып коюптур. Жакшы унаа экен. Сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз эми ушул эле унаанын жанында дагы бир унаа турат. Бул Opel. Opel Astra. Opel Astra'нын короткий. Бордовый светте экен. Бул унаа 1993 жылы чыгарылган 1.6 объем. 556 менен 00-01-18 номерлерине чалып байланышсаңыздар болот. Баасы 110 000 сом экен. Менимче нак акча бергенге бир аз түшүрүп берет. 100 000 бересиз го дейм а чамасы. Нак эсептеп бергенге. 100 000 берет экен бул унааны. Ички абалы деле жаман эмес. Орто. Жакшы кармаптыр. Сиденьялары эзилбей жакшынакай болуп турган унаа экен. Opel Astra. 100 000 сомго нак эсептеп берип алсаңыздар болот. Бул эми Дайхатсунун мини джиби. Караңыздар. Ток көк түстөгү автоунаа экен. Азыр баасын билели. Салам алейкум. Канча деп атасыз унааны? 240 000 деп. 240 000 сом да? Канчага бербедиңиз? 200 000 бердим. 200 000 бербедиңиз, а? Сиденьялары таза экен, а? Канча убакыттан бери бул? 1 жыл болду. Айдайсыз. 1 жылдан бери, а? Болушу канчага бересиң? 200 000 кошсо бересиз. Канча? 200 000 кичине кошсо бересиз. 200 000 кичине кошсо бересиз. Макул, жакшы сатып алыңыз. Бул Дайхатсунун мини джиби. Караңыздар, көрүнүшү жакшы. 2000 жылы чыгарылган 1.3 объемдогу автоунаа. Дайхатсу Териос. Териос окшойт. Бул сиздер көрүп турган унаа Opel Zafira 3. Кадимки сиздер билген эле Opel Zafira. Opel Zafira негизи Opel автоунааларынын баягы семейный колдоно турган унаасы. Мультируль экен. Ички дизайны жакшы. Канча деп атасыз болушу? 400 деп атабыз. 400 000 сом да? 400 000 сом экен. Жакшы автоунаа экен. 2008 жылы чыгарылган жаңы эле автоунаа. 10 жыл болуптур заводдон чыкканына. 1.8 объем, 0555, 34-55, 35 номерлерине чалып байланышып алсаңыздар болот. Opel Zafira'нын жаңы версиясы. Бул сиздер көрүп турган унаа Kalos унаасы.
жакшы унаа, мала литрашкалардын катарын толуктайт. Ак түстө экен, базарда турат азыр. 2003 жылы чыгарылыптыр, 1.5 объем, 6-7 литр гана расход кылат экен, отличный состояниеда. Телефон номерлерин жазып алыңыздар дагы, чалып сураңыздар, мен азыр окончательный баасын билип берем. Окончательный баасы канча? 180 000 сом. Макул, жакшы сатып алыңыз. Бул колос. Сиздер ласеттини көп сурадыңыздар эле, мына ласетти. Ак түстө экен. Азыр автоунаанын ээси машинанын ичинде отурат. Мен азыр кирип сиздерге отуруп баасын билип берем. Эгерде сиздер Россияда жүргөн болсоңуздар, ласеттини ошол жактан минип келишти кааласаңыздар, баасын салыштыргыңыздар келсе, көрүңүздөр. Азыр биз сурап билели. Ассалам алейкум. Канча деп атасыз машинаны? 300 000 деп атам. Мультирулу экен, а? Канча миң километр жүргөн? 173. 173 000 километр жүргөн. А, мына караңыздар. Экран да бар экен. Сенсорный эмеспи? Жок. Ушул комплект келгенби ушундай? Заводтон ушундай чыктыр да? Жок, мен аны өзүм койгом. А, өзүңүз койдурдуңузбу? Өтө сонун экен. Канчага койдурдуңуз? Эсимде жок. Эсиңизде жок. Мына панелин караңыздар, бир жери жарылбаптыр. Жакшынакай түстөгү, жакшынакай панели бар, дизайны жакшына. Ласетти унаасы экен. Жёсткий эмес а бул? Жок, жумшак. Жумшак а? Канча расход кылып атат? Жылы канча мына? 2005. 2005. Ака, окончательно айтыңчы. 300 000. 300 000 сом. 290 000 берем. 290 000 бересе болот а? Мен сиздерге аркасын көрсөтүп коем мына. Бул арканкы сиденьялары 290 000 сомго берет экен. Урматтуу көрөрмандар, сиздерге дагы бир унааны сунуштайм. Бул кадимки Mitsubishi Space Star. Отличный состояние экен. Азыр Оштогу унаа базарда турат. 2004 жылы чыгарылган, 1.9 объем экен, 2'ге жакын. 6-7 литр расход кылат. Телефон номерлерин пауза кылып жазып алыңыздар дагы, ээси менен байланышсаңыздар болот. Эгерде Mitsubishi Space Star керек болсо, ушул унааны коркпой алсаңыздар болот экен. Мен бул унаанын состояниясын жакшы деп баалайт элем. Бирок мен бул унааны минип да колдонуп көргөн эмесмин. Эгер фанаттар болсо жакшы билет. Автоунаанын ички абалы жакшы экен. Дизайны деле жакшы, 291 000 километр жүрүптүр. Азыр баасын окончательный ээсинен сурабыз. Канча болушун? 200 000 сомго бере берем. 200 000 сомго бере бересиз. 200 000 сомго сиздер Space Star'ды алып колго киргизсеңиздер болот экен. Бул кадимки Hyundai Getz, Россиядан Кыргызстанга эми эле алынып келинген. Жакшы автоунаалардын катарын толуктайт. Кунда кетсе өзү Донс моторлуу, жакшынакай болгон автоунаа. Жумшак. 2008 жылы чыгарылган 1.4 объем, 7-8 литр жүзүнө расход кылат. Баасы канча таксыр? 260 000 сом. 250 000 сомго бересизби мага? Бересиз. Демек түшүнүктүү, баасын сиздер окончательно уктуңуздар. Даже аркаңкы айнектери караңгылатыла элек экен. Ички салону деле жакшы, таза. 250 000 сомго татыктуу эле унаа экен. Бул кадимки Hyundai Getz. Урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, мен сиздерге бул чыгарылыштын эң акыркы автоунаасын көрсөтөйм. Бул кызыл түстөгү Hyundai Getz. Автомат. 2007 жылы чыгарылган 1.4 объемдогу автоунаа экен. Азыр базарда турат. Болгондо дагы кыпкызыл түстө. Өзгөчө көрүмдүү түстө экен. Баасы канча? 280 000 сом. Канчага бербедиңиз? Таксыр? 239'га бербедиңиз. Демек түшүнүктүү. 280 000 сом сурап атат экен. Бул автоунаанын абалы жакшы. Автомат. Салону да отличный состояниеде экен. Сиденьялары жапжаңы ойдон турат. Жакшы кылып тазалап коюптур. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер Тез Кабар каналын көрдүңүздөр. Баарыңыздар автоунаалуу болуңуздар.
Den sorusu olunuzlar. İlgili kalayız. Bizim kanalda görüp klas basıp komentarı yazdırırsınızlar.